Саламатсыздар бы урмату бүгүн сиздерге өзүмө мага чыккан зарплатаны көрсөтүп берейин. Карап турсаңыздар 26 марттан 26 июнга чейинки менин зарплаталарым. Үстүндө баары кошулуп 238 миң рубль. Астындагылар ошол бон менен түшкөн. Так. Мына өзүңүздөр көргөндөй эле мына 23 июнда мага 20 канча 20 25 миң чыккан. 25 миң бир жумалык эсептин акчасы чыккан. Андан кийин 22-синде мага мастерская зарплата чыккан, 27 миң рубль чыккан. 16 июнда дагы ошо 17 миң рубль чыккан бир жумалык эсептин акчасы. Ошентип отуруп менин караңыздар башы.